Шер Channel каналынын Кофе Тайм көрсөтүүсүнүн жалпы көрөрмандары, биз Бексултан экөөбүз Оштон келип, бүгүн Жалал Абадтын сейин көрүп атабыз. Ал эми бул жакта биздин эң Кыргызстандагы белгилүү, маданият тармагында эмгектенген жигиттер, агаларыбыз, эжелерибиз, карындаштарыбыз жакшынакай болуп, мынакей, бул жакта Темир Назаров, баарыбыз жакшы билебиз. Сизден бир эки ооз сөз. Бүгүн Кофе Таймдын алып баруучусу мен, оператор Шергазы Турдукулов. Мен өзүм тартып. Сөз. Шерғазы, мен акчамды бер. Албетте, тамаша. Мен ушул жерде берип коеюн акчаны. Шер, көрүнүп туруп берип койчу. Мынакей, дагы берейинби? Дагы берсем, мен сага канча сом бердим? 2000 сом карматып берейин. Мынакей. Ооба, сенде процент жокпу? Жок. Туу пайыз деген жокпу? Канча пайыз менен бердиңиз мага? Мен сага 34% менен бердим. Жалпы көрөрмандар, бүгүнкү ошол Ош, Жалал Абад чыгармачылык топ, маданият кызматкерлеринин жакшынакай шеринесинде башыбызды бириктирген инсандардын бири ушулар. Сиздин жакшы бир каалоо тилегиңиз, бир максат жөнүндө. Болду, азыр Жакшы. Пулду бекитип алайын, токтоп туруп алам. Илгери апабыз шака салчу эле. Тууган жерди бир ырдап берип коюңуз, бир гана салым. Жок, анда. Кеттик, кол чаптырабыз. Туулган жер. Болду, сразу каалоо тилек эң сонун. Жана бул жакта Биздин сулуулар. Эй, Асель Касымова, кандайсыз? Сонун. Ден соолугуңуз кандай? Ой, сонун. Бизге бир анекдот айтып бербейсизби? Иә, жанагын айтып берейинби? Эй. Ал сурактар бүтүп калды. Неле? Анекдоттор. Концерт. 40 жашка чыкканда монтип жүрмөк белең деген болду. Кандайсыздар? Сонун, сонун. Шеринен ушул инсандар өткөрүп атат. Жок, уюштуруп атат. Жалал Абадтыктар, ооба, общий Жалал Абад. Колундагыны көрсөтүп койсунчу, эмне кылып атат, эмне кармап? Жок, эч жок. Жок, массажник бул, жаман ойлогула. Бул массаж жасайт да бул менен. Мына, көрсөтүп коесузбу? Баштар массаж, кара кушту массаж кылып. Албетте, баарыбызга белгилүү болду эле, туулган жер көпчүлүк көрөрмандан жүрөгүнөн орун алган. Анда мен бир сабагын баштап берейин, анан сиз улап суранычы, баарыбыз сураналы. Маалы. Мен өзүм негизи ырдабайм. Мен бийлейм. Жүрөккө жакын ырлардын бири болуп калды. Кол чаптырабыз. Кол чаптырабыз. Бийлеп бер. Эй. О, Темир Назаров. Улан тобу 2009. Уланбек Ташкожоев. Маңай жакшы эң негизи. Эй. Нандан чайнап, суудан жут. Бармай барбы? Эй. Остановка, давай, баарыбыз кеттик. Канча жерди араладым, теңди сүрбөп сага барым. Сендей жерди кыргызыма мурас кылган бабаларым. Өмүр көчүп, биягы фонограмма. Сени жылым жерим. Качан болсо Кубат берет. Кара. Тууган жер, нурданам, элесиң, элге күч бересиң. Бүгүн дагы ким келди? Свет өчүрүп жат. Бүгүн Айжамал Кабылова. Каяктан? Өзүңүздөр көрүп аткандай, мына бул жакта жаштар. Мындай көрөрмандар менен сүрөткө түшүп атат. Биздин эстрадабыздын эң көрүнүктүү Айжамал Кабылованын кайсы ырын билесиз? Мынакей. Айжамал эже, келиңиз. Чоң рахмат. Келиңиз, бата, э? Эл алдында кызмат кылып жүрө берди. Айтканыңыз келсин. Амин. Айжамал эже, мына сиз ушу биздин Ош, Жалал Абад деген жакшынакай шеринебиздин аксакал болуп, бизге кеңешиңизди айтып, башыбызды бириктирип, жакшынакай болуп, баарыбызга дем берип жүрөсүз. Жалпы биздин көрүүчүлөргө, Кофе Тайм көрсөтүүнүн көрүүчүлөрүнө, Шер Ченелдин көрүүчүлөрүнө эки каалоо тилегиңиз бир эки. Кофе Тайм эле. Экөөбүз кайып калганбыз да. Себеп эскерте кетели. Жакшы теле берүү болду Кофе Тайм. Кофе Тайм бизге, Максат экөөбүзгө, чыгармачылык ийгиликке дагы бир түрткү болду. Жан дүйнөбүздү ачканга. Жан дүйнөбүздү ачканга баягы. Козголбой жаткан ой максаттарыбызды баардыгын козгоду десек болот. Айтат элем, мына ушул Кофе Таймдын өмүрү узун болсун, келечеги кең болсун, жакшы жакшы теле берүүлөрдү дагы да кыргыз элине тартуулай берсин. Мына ушу теле берүүнүн эң негиздөөчүсү Шергазынын алтын башы аман болсун. Рахмат. Эми мындай кылалы: буга чейин алып баруучу болуп мен өзүм кызмат кылып аткам, оператор, ушул программанын автору Шергазы болчу. Мен операторлук кызматты алайын. Шергазы, сөз сизде. Урматтуу YouTube көрөрмандар, биз бүгүн Ош Жалал Абад шаарин өткөрүп атабыз. Анан бүгүн бул жерде биздин жалпы конокторубуз турат. Чогуу келели. Келиңиздер, ордунан туруп бир кол чаап коелучу. Ордунан туруп. Анан көбү бул жерде отурат да, Кофе Тайм көрсөткү кийинки чыгарылышында буюрса Тимир Назаров болот бизде. 2000ден көбүрөөк, ооба. Анан бүгүнкү шерине кандай өтүп атат сиздер үчүн? Вообще сонун болуп атат. Сонун болуп атабы? Сиз үчүнчү? Эң сонун. Эң сонун, э? Жаратылышта эң алгачкы биздин жаратылышка чыккан күнүбүз мына ушул күн, буюрса, эсте калат. Жана ошондой эле бул жерде диктор, алып баруучу турат. Ош ТВ телеканалынын лицо су. Ооба, бир жаңылык окуп койчу бизге. Саламатсыздарбы, урматтуу теле көрүүчүлөр! Эфирде «Жаңылыктар маалымат» программасы, аны мен, Бексултан Калыбеков, алып барам. Бул чыгарылышта Шергазы Турдукулов экөөбүз дуэт алып барабыз. О! Эң сонун. Асель Касымова. Бул жерде мэрия турат. Мэриянын прессасы. Мэрияда эмне жаңылыктар? Жалал Абад кандай шаар өнүгүп атат? Жалал Абад буюрса. Жалал Абад Сити болот буюрса. Бул дагы бизде жетинчи каналдын диктору, жүз болуп жүргөн убагында Азамат Жээнбеков, учурда Жалал Абад шаардык мэриясынын маалымат борборунун жетекчиси. Куттуктайбыз, кызмат орун куттуу болсун. Келгиле, мафия ойнойлу, болду. Анан бул жерде мыкты тамада. Эл менен саламдашып коюңузчу. Тойду кандай саламдашасыздар? Чачты албай эле болду. Эң сонун, эң сонун. Бир, эки, үч. Эмне салмашайын? Тойду. Кутмандуу күн, кутмандуу кеч. Кайсы убак көрүп аткан болсоңор дагы, маанайы мыкты каалайм. Шер Channelга жазылгыла, подписаться кылгыла, лайк баскыла, комментарий жазгыла. Ошол. Болду. Бизге сулуу жигиттерди алып берип койбойсузбу? Сулуу жигит шашпагын деппи, кашыңды кагып. Аселден сонун жаңылыктар бар, э, жакында хит ыр. Кандай популярдуу чыгарайын? Ошол жөнүндө айтып коюңуз. Дагы. Ташкенттен жазылып атат, э, кудай буюрса, э? Буюрса, жазылып атат, билебиз. Аны мага айтпа деп айттыңыз эле го. Иә, айтып салдым мен. Биздин каналга айтып салды баардык нерсени. Буюрса, Шер Channel YouTube каналы Кофе Тайм көрсөтүүсүнүн дагы Темир Назаровдон кийинки чыгарылышында бизде Дайнагүл Тинтиева болмок. Кандайсыз? Ден соолуктар кандай? Ден соолуктар кандай? Сонунбу? Азыр күн жайнаш жактан чыгып калган, Кара Кулжадан. Кара Кулжадан, бул айта кетели, Кара Кулжа. Жана ошондой эле Данияр Эрматовдун менеджери, кечиресиздер, жана ошондой эле Асель Касымованын. Данияр Эрматов бизге 1000 сом бирдик сөз берди эле, качан аткарасыздар ошону? Сен баттап атырбайсың. 1000 сом бирдикти качан салып бересиздер? Көрүүчүлөрүбүз күтүп атат. Биз өзүбүзгө жаккан суроого беребиз дегенбиз, э. Суроону тандай элекпиз, буюрса, тандап бүгүн беребиз. Ага чейин эч нерсе болбойт. Жана эң кадырлуу коногубуз. Кандайсыз? Ден соолуктар? Шер Channel кадр сыртында деген тема биягы. Жана ошондой эле бүгүнкү Кубат байкебиз койду союп атканда, ушул кызматты кылып атканда, ушул кызмат кылган экен. Жана ошо койдун спонсору бул жакта. Көрсөт, көрсөт. Улан, улан, рахмат. Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөрү, Share Channel YouTube каналынын жалпы катталуучулары, жазуучулары! Менин атым Шергазы Турдукулов. Буга чейин өзүңүздөр көргөндөй, Кофе Тайм көрсөтүүсүнүн эң башкы конокторунун бири бизде Максат Давранов болчу, теле алып баруучу. Анан ошол жерде, билесизби, мени урушкандар аябай көп болду да: «Максаттын 2000 сомун сен алып койдуң», — депчи. «Ал деген эмне, андай кылдың?» — депчи. Ошону айтып койсоңуз, көрсөтүүнүн шарттары сизге тааныштырылган беле? Негизи мындай болгон: программанын шартына ылайык ар бир катышуучу баардык суроолорго жооп бериш керек. Эгер суроодон баш тарта турган болсо, биз экөөбүз кеңешип, ар бир суроону 2000 сомго баалаганбыз. Мен аны алдын ала билет болчумун. Бул болсо, бул шарт деле Шергазы көбүрөөк сиздерди ойлогондугу, себеби ар бир коноктон сиздердин жүрөгүңүздөрдөгү суроого жооп алып берүүгө аракет кылгандыгы дал ушундай шарт коюлган. Ооба, 2000 сом Шергазы алган болчу. Бирок ал жерде эч кандай ичим ачышып, жаман көрүп эмес, чын жүрөгүм менен бергем. Себеби мен мойнума алам, бир суроодон баш тарткам, э. Бирок ушул жерде ойлондум мен, себеп дегенде комментарийде бизде аябай урушкандар көп болду. Өзгөчө мени урушкандар, урматтуу Шергазы, сен алып барбай эле кой деген айтор негатив комментарийлердин баардыгы мага жаады. Ошондуктан, урматтуу көрүүчүлөр, ушул жерде мен ойлондум дагы, чөнтөгүмдөн акчаны алып чыгып туруп, 2000 сомду Максат Даврановго кайра мен кайтарайын деп атам. Бул чын жүрөктөн чыккан. Бул Өзү негизи албай эле Албасаңыз болот, мен Бирок албетте макул, буну алып атам. Бирок бул нерседен улам билиш керек, Шергазы ошол Шер Channel YouTube каналындагы ар бир көрүүчүсүн сыйлагандыгы, биринчи сыйлагандыгы, бизден ар бир суроого жооп алганга аракет кылгандыгы, экинчиси сиздердин оюңуздарды эсептешип, бүгүн 2000 сомду кайтарып берип аткандыгы. Бирок албай койсом деле болмок эми. Жок, алып коебуз. Бул биз ага инибиз, ошондуктан мен кайрадан кайтарып бердим акчаны сизге чын жүрөктөн. Негизи азыркы учурда өтө жакын эле уктук, бир белгилүү эле республикасынын эмгек сиңирген артисти, бир белгилүү ырчы айтып калды: бул Шер Channel, өзгөчө Ютубта Кофе Тайм популярдуулукка жетип аткандыгын ошондон байкасак болот. Бишкектен келгенде продюсер менен кеңешсе, сөзсүз түрдө тартып алып программага, ал азыркы учурда популярдуу болуп аткан программалардын бири дептир. Албетте, анын артында көптөгөн жамаат бар, бирок башын баштаган ушул Шергазы сенсиң. Ийгилик. Рахмат сизге. Көптөгөн жаңылыктар жасап, ошол жакта ырчылардын болобу, кайсыл тармакта болбосун, элдин жүрөгүнөн орун алган адамдардын жан дүйнөсүн ачып берип, чыгармачылыгы жөнүндө сүйлөшүп, эң негизгиси ушул өзүңдүн көрүүчүлөрүңдүн, элдин суроолоруна жооп алып берип атасың. Чыгармачылык ийгилик каалайм. Кудай буюрса, Шергазынын алдыда көп ниеттери бар Кыргызстан жөнүндө. Буюрса. Ошол баардык жакшылыктарды чогулуп. Ошол ийгиликтерди сиздер менен ар дайым тең бөлүшкүм келет. Ошондуктан биздин каналга жазылып, коңгуроону басып койсоңуздар, кызыктуу маалыматтар өздөрүңүздөргө барып турат. Урматтуу менен Шергазы Турдукулов. Көрүшкөнчү, урматтуу көрүүчү.